මම ශ්‍රී ලංකන්. මේ තියෙන්නේ Мен Шри Ланкадан болом. Бул күндүн энергиясы менен иштеген үч дөңгөлөктүү унаа. Аны мен жасадым. Сунтаралингам Пиранаван студент. Ал тук-тук унаасын ар кандай сынык калдыктардан кураган. இந்த ஆட்டோ செய்யறதுக்கு எனக்கு 8 மாசம் எடுத்தது. Бул үч дөңгөлөктүү унааны жасоого 8 ай убакыт кетти. Мага окшогондор көп. Сынык калдыктарды колдонуңуз, чыны менен канааттанасың. Ковид пандемиясында бул өңдүү иш менен стрессти жеңсе болот. Бул Пиранавандын биринчи ойлоп тапкан нерсеси эмес. Ал буга чейин күн энергиясы менен иштеген велосипед, кокос терип, аны кыруучу станокторду ойлоп тапкан. Пиранаванды чоң атасы колдойт. එච්චර මුදල් වියදම් කරන්න අපහසු හින්දා අපි පරණ යකඩ බඩු කලාල් වලින් Биз колдо жок болгондуктан, рамасын, рулун, дөңгөлөктөрүн, колдонулган темир жабдыктарын саткан дүкөндөн алдык. Бул жерде металл сыныгынын килограммы 50 цент. Биз керектүүсүн колдонуп, артканын кайра дүкөнгө сатабыз. Пиранаван эми мындан да чоң долбоорду пландап жатат. இன்னும் அடுத்த Эми күндүн күчү менен иштеген автоунаа курайын деп жатам. Мага өкмөт же колунда бар адамдар көмөктөшсө, сонун болоор эле.